834 миллион сом деп айтылып атат да. Мен мындай деп сурагым келип атат сизден. Абсайт мырза, сиз мына оппозициялык фракциянын өкүлүсүз да шаардык кеңеште. Туура айтып атамбы? Ошого байланыштуу да бул бюджет сизди канчалык деңгээлде канааттандырды? Кечээги бюджетти кабыл алууда ага чейин бюджеттик угууларда катышкан экенсиз, мен байкап карап көрсөм. Мына ошондо аткаруу бийлиги, шаардын аткаруу бийлиги канчалык деңгээлде силерди ынандыра алды? Элдин өкүлү катары мына ушул бюджеттин туура экендигине, мына ушундай параметрлер менен кабыл алынгандыгы туура экендигине канчалык деңгээлде ынандыңыз? Быйылкы 2017 жылдагы бюджет боюнча айта турган болсок, жогоруда айтып өткөндөй 834 миллион тегерегинде кабыл алынып атат. Бул былтыркы жылга салыштырмалуу 200 миллиондун аз болду да. Эмне үчүн себеби дегенде, өзүңүздөр жакшы билесиздер, бир мыйзамдын негизинде жанагы сатуудан түшкөн салыктын республикалык бюджетке кеткенине байланыштуу ошол 99 200 миллионго жакын бюджетке түшүп, бирок кайра ошонун орду калыбына келет деген сөздөр болуп атат. Бирок кандай болгон күндө дагы мындай бюджетте алдыга жылуу өсүү болгону жок да. Ошону айткым келет. Бул биринчиден. Экинчиден, албетте, бюджет боюнча айта турган болсок, бул социалдык мындай ориентированный бюджет деп айткым келет да. Бул ошол пенсия пособияларды, айлыктарды, эмгек акыларды төлөөгө кеткен көбүнчө ошондой багытталган бюджет болуп атат да. Мени абдан мындай кызыктырган, мындай ойлондурган маселе шаарды өнүктүрүү жагына каралыш керек эле да. Ал болгону бир так цифрасы эсимде жок, бирок бир 8-9% тегерегине деп каралып атат, бирок кошумча дагы карайбыз дегендер сөздөр болду. Ошол көбүнчө бул социалдык багытталган бюджет катары. Кошумча сурагым келип атат да, мына өсүш жок деп айтып атабыз. Тескерисинче былтырга салыштырмалуу биз ушул студияда эле былтыры 5-март күнү талкуулаганбыз да, мына 7-си күнү талкуулап атабыз. Анткени биз шаар үчүн бул жалпы эле жашоочулар үчүн маанилүү маселе деп эсептейбиз да. 200 миллион артка кетип атабыз. Андан сырткары өсүү жок. Анан социалдык, маданий чыгашаларыбыз бир жарымынан көбүнү түзөт, болжолдуу айтканда, туурабы? Мындай бюджетти биз жылдан жылга алып бара алсак, шаарды мен жеке айтсам өстүргөнгө эч бир эмем жок да, бир үмүтүм жоктой болуп атат да. Ошол жөнүндө сурагым келет. Эмне үчүн өспөй атабыз биз? Эмне үчүн өспөй атабыз? Анткени биз ошол жыл башында ошол биздин кирешени бюджетти толтура турган ишканаларды, багыттарды аныктап, аларга реалдуу тапшырманы коюшубуз керек да. Мен жеке пикирим боюнча анализдеп чыктык. Көп ишканалар бизде ошо шаарыбыздын бюджетин толтура турган ишканаларыбыз бар. Бирок пландардын мындай аткаруудан коркуп, көп эле ишканаларыбыз азыраак пландалат экен да. Ошол план негизинде чектелип калат экен да. Ошон үчүн мына 15 күн жогоруда айтылып кетти, 15 күн биз депутаттар ошол бюджет комитетинин алкагында талкуу кылдык да. Ошол жерде депутаттардын дээрлүү көпчүлүгү бюджетти көбөйтүү боюнча гана сунуштарын берип атты да. Ошол эле кантип толтуруу боюнчачы. Мисалы, депутаттарыбыз баарыбыз эле шаарда жашайбыз, шаардын ар түрдүү тармактарында иштеп, ошол жакта тажрыйбабыз бар да. Анан депутаттардан дагы абдан жакшы мыкты мындай практика жүзүндөгү сунуштар түшүп атты да. Тилекке каршы анын бюджеттин долбоору бекип калган экен, бирок абдан бир аз өзгөрүү жасап, бир аз кошулду. Бир 4 миллион тегерегинде акча кошулду бизге. 4 миллион 700 миң тегерегинде акча кошулду депутаттардын сунушу менен. Бирок мен ойлойм бул аз да. Бул аз.